Siz bu Sadır Nurgocoyevich Japarov'un komandasına emi kanday özlükte yanınız mı koşulup aldınız mı? Kanday oldu bu jağı şu jağın ile. Sumuş turalara gelmişti. Onu böyle soruyu açar. Саясат бул конкуренция. Великобританиянын мурунку премьер-министри аял киши эле ал парламентте лидер болуп жүрүп демилге кылган. Великобританияда падышалык институту жок кылыш керек деп. Тагдыр ушундай болду. Падыша өзү келип, сен премьер-министр бол, кабинет министрди формировать эт деди. Азыр Америкада шайлоо болуп атат, демократтардын өкө чыгат. Өкө айтышат абдан. Кимиси утса, утулган ошону колдойт. Анан кайра республикадан бирөө чыгат, демократтардан бирөө чыгат. Мен парламенттик шайлоодо оппонент болгонум. Бир гана максатта силерди парламентаризмди коргоочу болом. Бүт башотумду сайып, бирок силердин убалыңарга мурунку парламент калды, канатыңарды кыркып салды силерге каршы. Элдин чечимин сыйлаш керек. Эл президенттик парламенттик жолду тандады. Анан биз кыргыздын жигиттери ошон үчүн Садыр Нурбашевичке рахмат. Жеке баягы бирибизге болгон сын пикирди аттап өтүп, биз мамлекеттик кызыкчылыкты биринчи орунга койдук.